Париж Олимпиадасына катышкан Кыргызстандын спортчулары бүгүн өлкөгө кайтып келишти. Аларды Манас аэропортунан мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касмамбетов, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов, спортчулардын күйөрмандары жана жакындары тосуп алышты. Жалпысынан Кыргызстан Олимпиадада алты медаль: эки күмүш, төрт коло утту. Кудайга шүгүр, аман эсен кайтып келип алдык. Албетте, жеңгенден кийин жакшы эмоциялар болот. Биринчиден, ошо агайларыбыздын ишеничин актап, эмгек текке кеткен жок депчи. Экинчиден, элдин сүйүнгөнүнө, алардын сүйүнгөнүн көрүп, биз абдан кубандык. Биз деген телефондон көрүп аттык да, элдер чогулуп, айылдарда, райондордо, областтарда, шаарда баардыгы бирге болуп бизге болеть этип атканын көрүп алып, бизге, кандай десем, ал нерсе аябай күч кубат берди. Андан соң президент Садыр Жапаровдун катышуусунда Олимпиада курама командасынын мүчөлөрүн сыйлоо аземи болуп өттү. Өлкө башчысы аларды ийгиликтери менен куттуктап, Париж Олимпиадасында кыргыз спортунун жаңы тарыхы жазылды деп белгиледи. Сиздерди Париждеги 33-жайкы Олимпиада оюндарына ийгиликтүү катышып, эгемен Кыргызстандын тарыхында алгачкы жолу алты медаль утуп, ата мекенибизге олжолуу келишиңиздер менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Көз алдыбызда Париж Олимпиадасында кыргыз спортчуларынын көрсөткөн ийгиликтери менен жетишкендиктеринин аркасында кыргыз спортунун жаңы тарыхы жазылууда. Бул жолку Олимпиада оюндары Кыргызстандын тарыхындагы эң ийгиликтүүсү, жемиштүүсү болуп калды десем, жаңылышпаймын. Париж Олимпиадасына дүйнөнүн 206 өлкөсүнөн 10 000ден ашуун спортчу катышты. Кыргызстан 16 спортчусу менен 206 өлкөнүн ичинен медалдык эсеп боюнча 68-орунду ээледи. Ал эми Олимпиада оюндарына Азия чөлкөмүнөн катышкан 44 өлкөнүн ичинен биздин өлкө 15-орунду камсыздады. Катышкан 16 спортчубуздун алтоосу байге менен кайтып келип, барган спортчулар менен жеңген медалдарынын катышы боюнча биздин өлкө 206 мамлекеттин сап башында турду. Караңыздар, мына бул эмне деген көрсөткүч, бул эмне деген сыймык! Мына ошондуктан миллиондогон күйөрмандардын атынан, жалпы кыргызстандыктардын атынан баарыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Силер жараткан ийгиликтер элиңердин төбөсүн көккө жеткире кубантып, ажайып сезимдерге бөлөп, мекенге болгон сүйүүсүн арттырып, улут биримдигин чыңдоого өзгөчө жетишкендик болду. Салтанаттуу иш чарада Олимпиада оюндарына катышкан спортчуларга 10 миллион сомдон 500 000 сомго чейинки акчалай сыйлыктар менен унаалар тапшырылды. Жуманазарова Мээрим Рахмадиловна, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 10 миллион сом, сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Сейитбек уулу Мунарбек, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын спортчусу, 10 миллион сом, сертификат жана автоунаа менен сыйланат. Каныбек Темиров, «Евразия бүгүн».